Кемпир-Абад суу сактагычынын жанындагы 50 гектар жерди Өзбекстан менен алмашууга каршы болгон Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айылынын айрым тургундары бүгүн 22 апрелде да нааразылык билдирип чыгышты. Алар бул күнү топтолгон жерине 3 боз үй тигип мөөнөтсүз акция башташты. Каршы болгондор Кемпир-Абадка байланыштуу чечим чукул чыкканын айтып, атайын кызматтын башчысынан жергиликтүү эл менен жолугушууга келишин өтүнүшүүдө. Алар ошондой эле суу сактагычтын айланасындагы жер тилкесине байланыштуу коңшу мамлекет менен болгон протокол жокко чыгарылышын талап кылып жатышат. Өзгөндө дагы жер алмашууга каршылар чогулду. Кече 21 апрель күнү Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айылынын айрым тургундары Кемпир-Абад суу сактагычынын жанындагы 50 гектар жерди Өзбекстан менен алмашууга каршы болуп нааразычылык акцияга чогулду. Алар улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылып, Өзбекстан менен жер алмашууга байланыштуу протоколду жокко чыгарууну талап кылышты. Каршы болгондор Кемпир-Абадка байланыштуу чечим чукул чыкканын айтып, атайын кызматтын башчысынан жергиликтүү эл менен жолугушуусун талап кылышты. Бул жерлер берилбеши керек, азыркы протоколуңуздар жоюлсун, жокко чыгарылсын. Камчыбек Ташиев, биз сизден суранабыз жана талап кылабыз, деди тургундардын бири. Ташиев 19 апрелде Кемпир-Абад суу сактагычынын жанындагы 50 гектар жерди алмашууга каршы чыккандар менен жолуккан. Андан нааразы болгон кыргызстандыктардын талабынан улам Ташкентке дагы бир жолу барып келерин 50 гектар жерди 20 гектарга чейин азайтууга аракет кыларын айткан. Ошто шайлоонун жыйынтыгына нааразылар митингге чыгышты. Ош шаарынын борбордук аянтына бүгүн 22 апрелде шаардык кеңешке шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу талабы менен 6 партиянын өкүлдөрү митингге чыгышты. Бүтүн Кыргызстан, улуттар биримдиги, бир бол, улуу журт, республика жана шайлоого катышпай калган тилектештик саясий партияларынын жүздөй тарапташтары чогулду. Митингге чыккандар шайлоодо административдик ресурс колдонуп, добуш сатып алууга барган партияларды шайлоого катыштырбоону да талап кылышты. 21 апрелде Ош шаардык аймактык шайлоо комиссиясы добуш берүүнүн жыйынтыгын жарыялаган. Анда аймактык комиссиясынын төрагасы Рысбек Нурдинов шайлоодо олуттуу мыйзам бузуу катталбаганын айткан. Ош аймактык шайлоо комиссиясы шайлоодогу мыйзам бузуу тууралуу 105 арызды каттаган. Атажурт Кыргызстан менен Ишеним саясий партияларынан бирден талапкерин шайлоодон четтеткен. Чүй облусунун Ысык-Атар районунун Люксембург айылындагы Ооган согушунда каза болгон жоокерлердин урматына тургузулган эстеликти талкалап кетишти. Люксембург айыл өкмөтүнүн башчысы Эсенбол Бүйлашевтин айтымында эстеликти талкалап кеткендер азырынча табыла элек. Жакында эле Ооган согушунда каза болгон жоокерлердин урматына эстелик тургузганбыз. Аны талкалап кетишиптир. Бул ишти окуучулар жасады деп ойлоп жатабыз. Азырынча калыбына келтире элекпиз. Жакын арада сыныктарын жасатабыз, деди ал. Кадыр түн качан болоору айтылды. Быйылкы кадыр түн 9 майга караган түнү белгиленет. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Орозо быйыл 13 апрелге караган түнү башталды. Кадыр түн дайыма орозонун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түнү белгиленип келет. Шариат боюнча бул түн миң айдан да артык деп эсептелет. Эгерде кадыр түнү инсан 2 ирет намаз окуса, 84 жыл бою ибадат кылганга барабар соопко ээ болот, деп айтылат. Бишкекте Гүлзат Алиеваны бошотууну талап кылгандар митингге чыгышты. Жогорку кеңештин имаратынын жанында Илимпос Гүлзат Алиеванын тарапташтары Алиевага боштондук, сөз эркиндигине, кыргыздын каада салтына боштондук деген ураандарды кыйкырып турушат. Гүлзат Алиеванын бир тууган сиңдиси Нурзат Алиева акцияга интеллигенция, маданият өкүлдөрү, кайдыгер карабаган адамдар чогулганын, эжесинин бошотулушун талап кылган кайрылууга кол топтолуп бийликке жолдонорун маалымдады. Философия илимдеринин кандидаты, доцент Гүлзат Алиева кече 21 апрелде Бишкектин 1 май райондук ички иштер бөлүмүнө күбө катары суракка чакырылып, ошол жерден кармалган. Нурзат Алиева эжесине каршы адвокат Аида Абдрахманова социалдык тармактардагы билдирүүлөрү аркылуу элди экиге бөлүп жатат деп арыз жазганын азаттыкка маалындаган. Бүгүн 22 апрелде милиция Гүлзат Алиева жазык кодексинин 313 беренеси расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты арыздашууну козутууга шек саналып кармалганын тактады. Ага ылайык Алиевага каршы 19 февралда борбордун жашоочусунан арыз түшкөн.
Факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, тергөө иштери башталган. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, экспертиза дайындалган. Бүгүн 22 апрелде Нарын шаарындагы тургундар Владимир Ильич Лениндин айкелине гүл коюп, аны эскеришти. Иш-чарага эски коммунисттер, жаштар катышканын аймактык кабарчы билдирди. Эски коммунисттер уюштурган иш-чарада Кыргызстан коммунисттери партиясынын мүчөлөрү сөз сүйлөшүп, жол башчынын эмгегине баа беришти. Иш-чарада партиянын айрым мүчөлөрүнө Октябрь революциясынын 100 жылдыгына арналып чыгарылган эстелик медалдары тапшырылды. Владимир Ильич Ленин 1870 жылы төрөлүп, 1924 жылы 54 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Учурда Нарын облусунда бир шаардык, 3 райондук коммунисттик уюм иш алып барат. Алардын 500 жакын мүчөсү бар. Нарын шаарындагы борбордук базардын айланасындагы муниципалдык жер аянттарында мыйзамсыз соода сатып кылган жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, товарларын жыйноо боюнча эскертүүлөр берилди. Нарын шаарынын биринчи вице-мэри Давид Курманов шаардык муниципалдык менчикти башкаруу жана калкка кызмат көрсөтүү боюнча муниципалдык ишканасынын башчысы Эмилбек Чымылдаков баштаган комиссия мүчөлөрү базарга барган. Токтогул Сатылганов атындагы номер 1 орто мектебинин жанында соода кылган соодагерлер ыңгайсыздыкты жаратып, жөө адамдардын жолун бууп, унаа жолдорун тар кылып жатат. Жетекчилер эскертүүгө карабай соода кылууну уланткандардын соода текшилери жыйнала турганын айтып, мыйзамга баш ийүү жана коомдук тартипти сактоо менен ишкерлик кылууга чакырышты деп айтылат маалыматта. Нарын районунун Эчки Баш айылындагы имамга айыл тургундары унаа белек кылышты. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Казияттан билдиришти. Маалым болгондой, Эчки Баш айылынын имамы Азат Жапар Садыковко Mazda Demio үлгүсүндөгү унаа белекке берилген. Унаанын ачкычын тапшырууга Нарын облусунун казысы Мамбет Асан Ибраев, казынын орун басары Эрик Молдакулов, Нарын районунун баш имам хатиби Кумар Орозалиев жана айыл тургундары катышышты. Унааны алып берген айылдын тургундарына ыраазычылык билдиребиз. Бул көрүнүш чынында чанда кездешүүчү көрүнүш. Диний кызматкерлерди түшүнгөндөр бар, түшүнбөгөндөр бар. Алардын деле түйшүгү көп, деди облус казысы Мамбет Асан Ибраев. Чет өлкөдө иштеген жолдошу жөнөткөн акчаларды короткон аялдын калпы билинип калды. Токмок шаарынын жашоочусу өзүнө карата жасалма каракчылык кылмышын уюштурган. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдирди. 2020 жылы 29 декабрь күнү Токмок шаардык ички иштер башкармалыгына 42 жаштагы аял арыз менен кайрылган. Ал үйүнө бет капчан, колунда куралы бар 2 эркек киши кирип күч колдонуп, 2 колун жип менен байлап, оозуна скотч чаптаганын, 5000 долларын алгандан кийин качып кетишкенин билдирген. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 202 беренеси. Каракчылык боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын жана Токмок шаардык ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иши амалдарынын натыйжасында жогорудагы каракчылык жабырлануучу менен анын мурдагы күйөөсү тарабынан уюштурулганы аныкталган. Милиция кызматкерлери жабырлануучуну жана 39 жаштагы жаранды райондук ички иштер бөлүмгө жеткирип, окуяны териштирип башташканда, шектүүлөр кылмышты алдын ала сүйлөшүп алып уюштурганын айтышкан. Себеби аял чет мамлекетте иштеген күйөөсү жөнөткөн акчаларды коротуп, аны жолдошуна айтуудан коркуп, мурдагы күйөөсү менен өзүнө каракчылык кылмышын уюштурган. Учурда териштирүү иштери уланууда, материалдар сотко жөнөтүлөт. Сыкөл облусунун Жети Өгүз районунда кар көчкү түштү. Учурда жабылып калган унаа жолду тазалоо иштери жүргүзүлүп жатканын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Кар көчкү бүгүн 22 апрелде саат 15:30 Барскоон Акшыйрак унаа жолунун 40 чакырымында түштү. Анын кесепетинен унаа жолу учурда жабылды. Жерине тазалоо иш-чараларын жүргүзүү үчүн Кумтер Голд компания ишканасынан жүктөгүч, бир грейдер Барскоон айыл аймагынан бир жүктөгүч тартылды. Мындан тышкары саат 15:00 чамасында Каракол эңилчек унаа жолунун 48 чакырымында болжол менен көлөмү 40 000 метр куб кар көчкү түшкөн. Унаа жол учурда жабык, жерине тазалоо иштерин жүргүзүү үчүн бир жүктөгүч тартылды, дешти мекемеден. Thank you.